Мырзалар менен тең тайлашып 20 килограмм оордуктагы улакты жерден эңип алды. Чавандестин дарыметине апаура талышындагы ат жаныбардын да жардамы чоң. Улам камчылаган сайын умтулуп барып, тайгазанга улакты таштап берүүгө аракеттенет. Негизинен кокпорго биринчи ат эме болуп калган. Кичинекейимде атымдар улак чабышып, агаларым чабат эле, анан ошентип аларга ат алып барып берет элем айчамча. Анан алар дагы үйгө келишип, чабышып, достор менен келип калышат эле. Ошолорду карап, ат чапкым келет эле. Кийин-кийин өзүмдүн акелерим үйрөтүштү, үйдөгүлөрүм. Анан атамдар дагы кичине-кичине үйрөтө башташты. Ар кандай ат болот. Мисалы үчүн анчамчасы корс ат болот, анчамчасы жоош болот. Анан ошолорду дагы биринчи карайбыз. Диана менен чогуу ойногон классташ айылдаш жигиттер мурда кыз бала деп көбүрөөк аяшчу, азыр аларга баш бербей аракети артып калды. Өзгөчө шамдагайлык менен ыкчам аракети бар. Биринчиден мен 7 жашыман баштап кызыктым ат минип, ушул акелерим чапканда, андан кийин ошолордун эңилгендерин көрүп, кантип чабат, кантип эңилет, анан ошентип үйрөнүп баштагам биринчи. Андан кийин өзүм билип, секин-секин аттарды үйрөтүп, өзүм эңилип, анан ошентип үйрөнгөм. Биринчи апама айтпайм, атама айтам. Анан кийин кетип атканда гана апамдарга айтып калам, ушинтип кетип атам мен деп. Анан биринчи апам айтып калсам, вообще жооп бербейт да. Каарманыбыз 6-1 туугандын кенжеси, бала кезинен жылкы баласына жакын өстү. Ат таптап жылкы багуу анын негизги жумушу. Үй бүлөдө атасы артыкпай колдоп келет. Кыз балага бул көрүнүш терс деп апасы бир топ каршы болуп жүрдү. Бирок кыялындагы аракетке атасы колдоо көрсөттү. 2 жыл мурда эң акылдуу күчтүү чоң атты таптап ат оюндарына чыкчу. Ал аты азыр жок. Бирок бүгүнкү күндө да мыкты оюн кура турган атты таптап чыккан. Кыргыз урпактарыбыз өзү мурдатан эле аттарга кызыгып келген. Ошон үчүн биз кыздарыбызды мындай тыюу сала албайбыз го. Ошо катышса деле ул өрөт, мына кыргыздардын аттарын чыгарат. Мисалы үчүн мурда бир аттарыбыз, жакшы аттарыбыз бар эле. Эми ал аттарды жок кылгандан билип калдык. Эми дагы аттарды алып беребиз деп үмүттөнүп атабыз өзүбүзчө. Мунун жолун жолдойбуз деп Кудай кааласа. Келечекте кыздар курамынан көк бөрү оюнун дүйнөгө таанытуу аракети күч, кыз кумай оюндарына негизги ийгиликке жетишсем дейт. Диана мектепте алдыңкы окуучулардан классташ курбулары менен сабакты да мыкты өздөштүрө билет. Комуз ийримине да катышат, кол ойното комуз да чертет. Менден да кээде маалыматтарды сурап калат. Ушундай эжеке ушундай көк бөрүгө катышсам болобу дегенчи. Эми мына биздин кыргыздын улуттук оюндары азыр учурда аябай даңазаланып келеаткан учур. Анан ушул кыз балдардан дагы, кыз келин балдар, кыздардан дагы ушундай маалыматтар болуп, ушундай оюндар ойнолуп калса, катышып каларсың келечекте. Ушул сенин өркүнүң, кызыгуң аша берсин кызым деп мен деле каршы эмесмин. Улуттук ат оюндарына кызыгуусу артып аракеттенген кызыбыз менен сыймыктанабыз дешет айылдыктар. Келечектеги үмүттөр ишке ашып, Кыргызстандын сыймыгы болсо экен деген үмүт чоң. Кыял Сабирахунова, Алмамбет Кулушев, ЛТР, Базар Коргон районунан.